Өлкө башчы Садыр Жапаровдун төрагалыгы алдында өткөн министрлер кабинетинин жыйынында эң мыкты айыл өкмөтү наамы боюнча жалпы мамлекеттик сынактын жеңүүчүлөрү сыйланды. Жеңүүчүлөрдүн биринчи тобунун арасында өлкөнүн жетүүгө кыйын жана алыс каймактарында жайгашкан төмөнкү айыл өкмөттөр бар. 1,5 миллион сом байге фонду менен биринчи орун Баткен облусунун Баткен районунун Аксай айыл өкмөтү. 1 миллион сом байге фонду менен экинчи орун Жалал Абад облусунун 9-торо районунун 9-торо айыл өкмөтү. 500 миң сом байге фонду менен үчүнчү орун Нарын облусунун Актала районунун Баятов айыл өкмөтү. Экинчи топтун арасында 1,5 миллион сом байге фонду менен биринчи орун Ысык Көл облусунун Ысык Көл районундагы Чоң Сары Ой айыл өкмөтү. 1 миллион сом байге фонду менен экинчи орун Ош облусунун Өзгөн районундагы Жылалды айыл өкмөтү. 500 миң сом байге фонду менен үчүнчү орун Чүй облусунун Аламүдүн районунун Аламүдүн айыл өкмөтү. Жеңүүчүлөр мамлекет башчысынын колунан сертификаттарды алышты.